Кыр-жондордон өчпөсүн кыргыз изи, кайратыңды курчуткан кылыч мизи. Кабыллаңдар өлкөсү Кыргызстан деп, келечектин сени менен болсун иши. Мекенчил партиясынын лидери Камчыбек Ташиев Баткен облусундагы Үч Коргон аймагынын тургундары менен жолугушуу өткөрдү. Жергиликтүү элге бул жолку шайлоонун өзгөчө маанилүүлүгү тууралуу айтылды. Эң эле негизгиси, добушту сатып алууга камынып жаткан жемкорлорго каршы туруу зарылдыгы түшүндүрүлдү. Элди, журтту, мамлекет сактап алыш силердин колуңарда. Эртең силерге кандай депутат керек? Элди талап тоноп жеген, элдин үстүнөн байыган, коррупцияны жасаган партиялар керекпи же элим, журтум деп, мамлекетим үчүн жанымды берүүгө даярмын деген партиялар керекпи? Тандап алыңыздар, туугандар, өзүңүздөр тандап алыңыздар. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Ал эми бүгүн коррупционерлерге ушинтип бардак болуп турганы жагып атат, аларга жагып атат. Коррупционерлерге бардак болуп турса, булар дагы анан силер добушуңарды алып барып, депутат болуп барып отурат. Анан эмне кылат? Депутат болуп барып отурат, парламентке кирет, унчукпай жылып кирип отуруп, оозун жаап, унчукпай отуруп, бийликке подхалимчилик кылып, бийликке жасакерленип, ошол жерде отуруп алып, өзүнүн бизнесин жасап, өзү байып, ойноп күлүп, эл менен иши жок болот. Жөнөкөй адамдар дагы калат биякта унчукпастан. Ушундай адам керекпи силерге же болбосо эл журттун, жөнөкөй адамдардын таламын талашкан, ушулардын проблемасы үчүн чуркаган, мамлекеттин келечеги үчүн кызмат кылган адам керекпи? Тандагыла, туугандарым. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Урматтуу туугандар, ошондуктан бул коррупционерлерден этият болгула. Мен силерге добушуңар сатып алайын деп 1 сом бербейм, бирок кудай кааласа, эртең мага бийлик бергиле, мен силер үчүн жүрөгүмдү берем, туугандарым, жүрөгүмдү беремин. Мен силер үчүн акылымды беремин, мен силер үчүн эмгегимди беремин. Силердин ар бир добушуңарды, ар бир добушуңар, туугандар, силердин ар бир добушуңар Алла Тааладан бизге берилген аманат. Бир добуш — бир өмүр, бир жашоо, тууганым. Силер өзүңөр добушуңарды берүү менен жөн эле беш добуш, 10 добуш эмес, бир добуш — бир адам, адамдын 5 жылдык өмүрүн бизге аманат кылып берип атасыңар. 5 жылдык өмүрүңөрдү берип атасыңар аманат кылып. Кудай кааласа, силердин берген аманатыңарга биз кыянаттык кылбайбыз, аманатыңарды бийик көтөрүп, кызмат кылып беребиз, кудай кааласа. Үч Коргон эли бир добуштан Мекенчил партиясын колдошорун айтышты. Ак батасын берген эл Камчыбек Ташиев башында турган мекенчилдерге ийгилик каалады. Дагы бир нерсени айтып коюш керек. Мына бүгүнкү күндө Россияда баардыгыбыздын кыздарыбыз, балдарыбыз мигрант катары жүрөт. Россияга кайсы партиянын лидери барды? Муну дагы айтып коелук. Мына жападан жалгыз Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев барып жолугуп келди ошол жерде. Ошол жерде биздин 10 миңдеген мигранттар менен жолугуп, ошол жерде границада өтө албаган мигранттарыбызды бүгүнкү күндө жүздөгөн, миңдеген өтүп келатат. Ошол жерге барып, Россиянын президенти Владимир Владимирович Путинге обращение кылып, мына бүгүнкү күндө биздин мигранттарыбыз, биздин кыздарыбыз, биздин балдарыбыз келип атышат. Кудай кааласа, биз мигранттардын дагы укугун мына коргоп алабыз. Урматтуу туугандар, мыйзам баардыгына бирдей иштейт. Кыргызстанда мыйзамдын диктатурасын орнотобуз. Урматтуу туугандар, рахмат, аман болуңуздар. Жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.